Bugün ayaldardın el aralık günü. Bu günü koğumçulukta sonko jıldarı kulaçın genen jaydı. Bu mayram günü bardığı sapalarımızın, ece karındaşlarımızın gönülün götürüp, mayramdık manay tartılap belek bereviz. Bu günün tarıkı ğanday, emne sebepten jene dalışul günü, kaçantan beri mayram günü ol belirlenip kalgan. Buna dalışul sıroların alkağında bugün şahar tırgındarımızdan jov izdep gördük. Dalışul 8 Mart. Emne sebepten bayağı ayımların el aralık günü olup kalgan ошол жөнүндө маалыматыңыз бар бы? Тарыхы кандай деген суроо да? Жок, эткем. 8 март эмне майрам? Маалыматыңыз бар бы? Ооба, да, аялдардын күнү да. Бунун тарыхын билесиз бе? Эмне болуп ушул күн белгиленип калган? Бул жөнүндө маалыматыңыз жокпу? Жок, жок, кандай да. Бүгүнкү майрамыңыз менен куттуктайбыз. Анан дал ушул 8 март жөнүндө кабарыңыз бар бы? Бул майрамдын тарыхы кандай? Bu mayramın tarihi boyunca bilbetkemin, birok международный день женщины деп жүрөт да. Ошондой экен эле билеткем. А тарихи боюнча билбейм. Саламатсызбы? Саламатсыз жеке. Майрамыңыз менен куттуктайбыз. Дал ушул 8 март тууралуу сиздерден пикир угуп көрөлү дедик. 8 март эмне майрам? Тетиги 19-чу кылымдын 20-чу кылымдын башындабы? Клара Цеткин, Владимир Ильич Ленин, анан дагы Роза Люксембург беле ошолор тиги негиздеген да ушуну. Ага чейин аял затына мындай теңдик деген эме жок болчу. Жок дегенде ушул бир күндө арнап аял затын бир көкөлөтүп ушинтип коёлу деп ушулар негиздеген. Бул чоң майрам. Абдан чоң майрам да. Муну аялдар эле эмес, эркектер да катуу майрамдайбыз. 8 март жөнүндө маалыматыңыз барбы? Эмне майрам, тарыхы кандай, ошол тууралуу? 8 мартты ким гана билбейт да. Эми баягы дүйнөдүн көп жеринде баягы капиталист мамлекетте кылбайт экен, а мурун баягы СССР убагында соцблок деп койсо, ошонун баары 8 мартты майрамдачы. Бул 1908 жылы жана 12 жылы ушу Клара Цеткин деген ушу Германиядан ушу аялдардын укугун коргогон аялдардын баягы турмуш оңолсо деген ушул аял ошол аялдар үчүн көп күрөш кылган да. Ошол аялдын ошо негизде ошол аял негиздеген деп айтса болот да. Анан азыркы учурда биз дайыма ушу 8 мартты үй бүлөбүздө мына аялдарыбызды, апаларыбызды, мынакей кичинекей неберелерибиз да бар, баарын ушу 8 март менен куттуктап жүрөбүз. Ушу бүгүнкү баардык ушу Кыргызстандагы биздин баардык аял затын, апаларды, карындаш эжелери дегендей кыздарыбызды баарын 8 март менен ушу чоң майрам менен куттуктайм. Саламатсыз папа, майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Дал ушул 8 март тууралуу сизден бир сурап көрөлү дедик. Бул майрамдын тарыхы боюнча маалыматыңыз барбы? Маалыматым Клара Цеткин ойлоп чыгарды деп түшүнөм мен ушундай эле ушул майрамды. Эми ал Германияда немис аял болчу, ошол аялдардын майрамы деп ойлоп чыгарып ошондон бери 8 март майрамдалып калган деп түшүнөм ушундай. Дал ушул 8 март эмне майрам, маалыматыңыз барбы тарых боюнча? 8 март биз үчүн, аялдар үчүн Клара Цеткиндин белгиленген майрам. 8 март боюнча маалыматыңыз барбы? Эмне майрам тарых боюнча? Ну негизи бар го. Ошо аялдардын немеси да. Мисалы жолук чечкен, негизичи жолук чечкен, мындай независимый болгон күн да. Ошол. Бирок көп деле маалыматым жок. Тарыхы бул кыргыз элине бул улуттук эле майрам деп эсептелинет го. Улуттук эле майрам, күнүмкү көнүп калган эле адат деп ойлойбуз. Жыл сайын эле кыргыз эли майрамдап келет да. Нооруз майрам деле мисалы бар нерсени. Кыргыздын салты деп ойлойбуз ошол кыргыз. Ооба. Бул бүткүл дүйнөлүк айымдардын эл аралык майрамы. Ошо жалпы аял затынын. Тарых боюнча кабарыңыз жокпу? Эмне болуп майрамдалып калган бул күн? Эми канча жыл экенин билбейм, бирок Клара Цеткин деген аял эме кылган э? Белгилеген болуш керек 8 мартты. 8 март аялдардын эл аралык майрамы. Аялдардын экономикалык, социалдык жана саясий тең укуктуулугу үчүн күрөштө эл аралык тилектештигинин күнү. Байыркы Римде эркин аялдар тарабынан аялдар күнү белгиленип, марафондор өткөрүлгөн.
Аларга бул күнү күйөөлөрүнүн белектер берилген жана ар кандай камкордуктар көрүлгөн. Күң аялдарга дагы кожоюндары белектерди беришип, ал күнү эс алууга уруксат берилген. Римдик аялдар майрамдагыдай кийинишип, баштарына жыпар жыттанган гүл чамбарларды тагынышып, Веста кудайынын храмына келип сыйынышкан. Кийин аялдар өздөрүнүн турмушун өзгөртүүнү, эркектер менен тең укуктуулугу үчүн күрөшүүнү чечишкен. 1857 жылы 8 мартта Нью-Йоркто жумушчу аялдар шаардын көчөлөрүнө чыгышып, эмгек акыларынын төмөндүгү, эмгек шарттарынын начардыгына каршы нааразылыгын билдиришкен. 1908 жылы 8 мартта Нью-Йорктун жумушчу аялдары кайрадан иш ташташып, балдарын эмгегине тыюу салуу, фабриканын шарттарын жакшыртуу талаптарын коюшкан. 1909 жылы Америка социалисттик партиясы февралдын акыркы жумасын аялдардын улуттук күнү деп жарыялашкан. 1910 жылы Копенгагенде социалист аялдардын экинчи эл аралык конференциясында немис революционери Германия Компартиясын негиздөөчүлөрдүн бири Клара Цеткин бүткүл дүйнө аялдарынын эзүүгө буржуазиянын үстөмдүгүнө теңсиздикке каршы өз укуктары үчүн күрөштөгү тилектештигинин күнүн белгилөөнү сунуштаган. Анын сунушу боюнча жыл сайын аялдардын эл аралык күнүн майрамдоо жөнүндө чечим кабыл алынган. Бул күн биринчи жолу 1911 жылы Германия, Австрия, Швейцария жана Данияда, ал эми Орусияда 1913 жылы өткөрүлгөн. 1914 жылы Австрия, Венгрия, Германия, Нидерланды, Швейцария, Орусия, АКШ жана башка өлкөлөрдүн аялдары аялдардын эл аралык күнү 8 мартты салтанаттуу майрамдоону белгилешкен. Советтер Союзунун убагында СССР Жогорку Советинин президиумунун 1965 жылы 8 майдагы указы боюнча аялдардын эл аралык күнү 8 март дем алыш күн болуп жарыяланган. Кыргызстанда аялдардын эл аралык күнү 1920 жылдан баштап белгиленип келе жатат. Бул күн кыргыз аялдары үчүн дагы чоң мааниге ээ болуп, аялдардын сабатсыздыгын жоюу боюнча мектептер, аялдардын клубтары, кызыл үйлөрү, кесиптик атайын артелдер жана башкалар пайда болгон. Андан сырткары калаа тургундарыбыздын майрамдык маанайын тең бөлүштүк. Апама алдым жаңы эле. Апаңызга эртеңден таң эрте туруп биринчи апаңызды куттадыңызбы? Биринчи апама. Ооба. Майрамдык маанайыңыз кандай өзүңүз? Аябай жакшы. Салам алейкум айке. Соодаңыз болсун. Гүлдөрүңүз канчадан? 200-дөн. 250-дөн. Басына эмесине жараша, размерине жараша. Эртең менен канчадан бери соода кылып атасыз? Эртең менен 6:30 баштап. 6:30 баштап. Элдин баягы келип кетсе кандай болот? Соодаңыз кандай болот эртеңден бери? Эми элдин агымы бүгүн аялдардын эл аралык майрамы экен. Агымы болуп атат. Агымы болуп атат. Бир жылда бир келчи майрам экен эми бизде. Ошол болуп атат. 150-100. Сатып алуучулар кандай болуп атат? 2-3 күндөн бери майрамдык маанай элдерде кандай, соодаңыз кандай болот деги эле? Жакшы, Кудайга шүгүр. Нормально алышып атат элдин баары, келип атат. Алейкум айке. Бул шариктериңиз канчадан? Шариктер 150-дөн 100 сомдон, 50 сомдон. Кайсылары кандай? Чоңдон кичинекиң? Булар жүрөктөр 150-дөн 100 сомго берем. Булар 100-дөн 50 сомдон дагы бар. Соодаңыз кандай болот эртеңден баштап? Соода Кудайга шүгүр болуп атат акындан. Эртеңден канча чыктыңыз? 1 саат болду келгениме. 1 саат болду. Канча шарик менен келдиңиз эле? Шариктер өтүп атат жакшы эле. Жакшы э. Элдин баягы агымы кандай болуп атат? Соода болот бүгүн майрам эмес. Жакшы, жакшы бүгүн. Кудайга шүгүр, жакшы болуп атат. Чоң рахмат, соодаңызга болсун. Тежеке, саламатсыздар. Бүгүнкү майрамыңыздар менен. Гүлдөрүңүз канчадан болду, тежеке? По 120 продаём. Да. Ассалому алейкум. Байке, гүлдөрүңүз канчадан болуп атат? Бул гүлдүн эмне түрү? Өзгөчөлөнүп сатып аткан экенсиз бул жерде азыр. Бул фрезия деген гүл. Өзүм өстүрөм. Теплицам бар. Анан ушу аялдардын эл аралык 8 март майрамына карата чыгарып сатам ушул жерде. Ошондо канчадан сатып атасыз байке? 50 сомдон ар кандай. Эмесине жараша да, чоң кичинекесине жараша. Ошондо 50 сомдон, ооба. Анан тиги светошниларда 80 сом турат, ал жакта 80 сомго сатышат. Негизи фрези деген гүлдөр өтө жыттуу келет да мындай. Гүл экенин көрүнүп турат да, башка гүлдөргө караганда бул жыттуу бар да. Ошосу менен өзгөчөлөнүп турат. Ошон үчүн дайыма жылда сатып алуучулар кандай? Бул эм дал ушул гүл боюнча
Көп алышат, көбүнчө ошо орустар, башка улуттагылар, кыргыздар көбүнчө баягы чоңдорду карашат, орустар ошо майдаларды калашат да дайыма, жакшы көрүшөт. Салам алейкум. Букеттериңиз канчадан эмеке? 700-800'den. 700-800. Аябай өзгөчө эле жасалыптыр, э? Жалпы канчаны жасадыңыз эле? Канчасы өттү дегенде? Бизде жасаганбыз. 9 де. А, экөөсү өттү. Жасаганга канча убакыт кетти? Бул жолду өтүрдө. Бир күн убакыт кетти. Түнгө жасадык жумуштан келип. Канчадан? 500'den. 500'den, э? Өзгөчө эле жасалган экен. Эмнеден жасалган? Бул кагаздан жасалган. Кагаздан жасалган. Өзүңүз жасайсызбы же? Оо, өзүм жасайм. Оюңуз карандашыңыз барбы? Жок, мен студентмин. Студент өзүңүз жасайсыз. Улуу эжемди куттуктаганга гүлдү сатып алып алып барады. Жакшы. Таң эрте кимди биринчи куттуктадың? А? Эртең менен биринчи кимди куттуктадың? Эртең менен, конечно, эртең менен туруп алып апамды куттуктайм да.